Жамоктор дүйнөсү. Илгери бир акылсыз карышкыр жашаптыр. Бир күнү ал эчкиге жолугуп калып мынтет: "Азыр сени жейм." "Макул. Эгерде менин тагдырым ушундай болсо кантмек элем? Бирок мен абдан картайдым. Анан да арыкмын. Эгерде сен мени бирке күтө алсаң, мен үйгө чуркап барып кызымды сага жиберем. Анын эти жумшак, өзү жаш." Карышкыр макул болуп, эчкини кое берди да, бадалдын түбүнө жатып күтүп калды. Эчки үйгө чуркап барды да, карышкыр жөнүндө койчуга айтып берди. Койчу акырын аңдып келип бадал түбүндө жаткан карышкырды таягы менен чаап калды. Ал койчудан араң качып кутулду. Башка күнү карышкыр койду жолуктурду. "Кой," деди ал, "мен сени азыр жейм." "Макул," деп элпектене жооп берди кой. "Тагдырдан качып кутулат белем, бирок мага өлүм алдында бийлеп алууга уруксат бер." Карышкыр макул болду. Кой карышкырды айланып бийлей баштады. Бийлеп жатканда чоң-чоң тегеректерди жасап алыстай берип, акырында качып кетти. Карышкыр дагы түшкү тамаксыз калды. Андан ары талаа бойлоп баратты. Жылкы оттоп жүрүптүр. Карышкыр анын жанына келип: "Жылкы, мен сени азыр жейм." "Макул," деди жылкы. "Бирок сенден суранам, мени куйругуман баштап жечип, башым дагы оттой турсун." "Макул," деп карышкыр жылкынын куйругуна келди. Жылкы аны кош аяктап, талаштыра тээп калды. Ошентип карышкырдын да күнү бүттү. Ушу менен жомок аяктады.